Деп. Поворот кылып аркага коюп коюң, поворот кылып. Аркага. Кое бербейсизби тартпай? Шере бастыра бериңчи. Жогору ылдый бастырыңчы бери, ылдый бастырың. Туугандар, ассаламу алейкум болгондар. Ушу өспүрүмдү пулда беребиз, туугандар. Пулуна чыкса. Өспүрүм Жалал-Абад областы, Нокен менен Базар Коргондун ортосунда. Ошол жерлерде арка бар, туугандар. Ушул өспүрүм, туугандар. 2 жаш беле, 3 жаш беле ол? 2 жаш кунан экен, туугандар. 2 жаш кунанды эгесине рахмат, раша тарбиялеген экен да буну. Зор тарбиялап койгон экен муну. Басар жолун толугу менен билет экен бул. Оозун кагып коюңчу. Мындан караганда мына өспүрүм оозун какканда ардеке кылыш керек эле, бул жаныбар күчтүү атып болот экен бул. Ыйынып атат оозун какса дейт. Токтоң эми, токтоң эми. Ушул жерге тактаң эми. Кашы көздөн бир көрөйлү эми муну. Анан сурап билеличи, бул каяктан таап алды муну? Бул жаныбар эмне, бул жүнү өсүп аюуга окшоп кеткен бул. Бул суук жерде калып калган ат экен да. Суук жерде. Жабуусу жок эле. Эми жабылат кичине. Тынчсызбы өзүңүз, ака? Барсызбы? Каяктан таап алдыңыз эми муну? Буну таап келдик жерлерден. Кычыктардан да? Бул эмне экен эми порода мунун? Бунун атасы местный дешти. Апасы ушул башка порода экен да, кайсы экенин билбейм. Атасы местный. Тишин көрсөтөбү экен, а? Тишин астырбаса керек. Астырбай карайбы? Кече такага апардым эле. Такалатып атсам, башын узунураак байлап коюшту да, турбага уруп тиши, эки тиши учуп кетти ошол жердечи. Анан колумду бир тишин жулуп алдым. Ошо ооруп калган окшойт, оозу астырбай атат. Коркуп калыптыр, э? Коркуп калыптыр. Неме? Бою канча чыгат, ака, мунун? 62 чыгат бою. Бою 62 чыгат. Ичкен жеген жакшы экен. Бардыгы гарантия. Астыңызбы такалаганда? Ооба, астма бирок. Астма жөнгө турбайт экен. Жөнгө турбайт тең. Кайсарыраак экен кичине ачык. Болду. Айтып деп эле сатып алышат, туугандар. Эртең анан ат саткандан кийин ал эгеси эртең чалып алып анан деген кереги жок. Ушу келе турган адам убара кылбай эле айтып деп. Атка барышы, кириши бардыгы жакшы экен. Көрдүк. Бирок ушуну баккан адамга да рахмат. Мощный үйрөтүп коюптур. Бар жогун үйрөттү, молодец. Салып көрдүңүзбү буну? Салып көрдүк, текшерип. Кичинерээк айылдагы жыйын. Кичинерээк эмелерге. Топко барышы жакшы экен дең мунун. Зор. Бул жаныбар азыр өспүрүм да, туугандар. Буну бир жаш балага бере турган болсо, ал көрүнгөн улакка апарып алып, көрүнгөнгө берип чаптыра берип, буну коркок кылып, улакка барбас кылат муну. Жанагы айылдардагы улактар кичинекей улактарда кыйын болот, алиги урсок күчтүү болот. Бир-эки жыгылып тебеленип кала турган болсо болот. Коркуп калат жаш нерсе бу өспүрүм. Буну этият кылып чоңойтуп алыш керек муну. Ичкен жеген жакшы экен? Ичкен жеген жакшы, бар жогу жакшы. Бастырып коюң, рахмат. Бастырып коюң. Башын алып жүргөн жакшы экен, туугандар. Кайт дегенде башын көтөрөт, чоң аттай. Чоң жыйынга жарап жүргөн аттай. Мынтип оозун деп кагып коюңчу. Деп чат эле. Деп ыйынып турат экен. Бери уруп коюң. Камчыдан безилдейт экен жаныбар. Камчыдан коркок экен. Камчынын кереги жок экен да. Бир камчы уруп коюңчу, эмне кылат экен көрөйлү. Ура элек деле мынтип. Камчы тийбей туруп секирет. Бир уруп коюңчу каттуу. Жаныбар да эле экен. Болду. Ичкен жеген жакшы, дени башында айыбы жок. Атасы кыргыз, апасын билбейбиз ким экенин, туугандар. Кудай кааласа топко барышы жакшы экен, жүрөгү ток экен. Буну эми коркутпай, секен этият кылып чоңойтуп алыш керек. Сөөгүн катырып алыш керек, жаш нерсени кыйнабай. Курсактары дагы жайында бирок карагылай. Ушу жүн эле айым жүн болуп кетиптир, ушул жагы жаман болуптур. Майла. Эми ысык жерде калмаса өзүнөн келип калат эми. Канча сурап атабыз эми буга эми? Жабыштырып. 200. 200 деп атасыз. Ооба, 200 деп атам. Ками бар. Ками жакшы элеби? Жакшы эле, келсе сүйлөшөбүз. Болду. Ками сүйлөшөбүз, туугандар. Айтылыш баасы 200 миң экен, туугандар. Ошондо 2400 доллар болуп калабы? Долларга эсептеп. Ошондой, примерно 2400, 2500дөй болуп калат да. Бастырыңыз, ака. Ушул, туугандар, 2 жаш кунан. Тынч болула, бар болула, иштерге ийгилик, улактары жакшы чапкыла, балбандар. Салам алейкум баарыңарга, тапканыңарга береке, туугандар.